Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы борбордук шайлоо комиссиясынын үстүнөн сотко арызданат. Бул тууралуу партиянын төрагасы Адахам Мадумаров бүгүн чукул жыйында журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып айтты. Кече 3-сентябрда борбордук шайлоо комиссиясы Бүтүн Кыргызстан партиясынын талапкерлеринин тизмесин каттоодон баш тарткан. Ага партиянын съезде мыйзам бузганы жүйө келтирилген. Мадумаров биз сотко кайрылабыз, ага чейин Боршайком бизге тийиштүү болгон бардык документтерди кайтарышы керек дейт. Шайлоого биз катышабыз деген үмүтүбүз аябай чоң, ишеничибиз чоң. Bir gün kalgan yok, bugün atayın baştaldı. Uşuğa takap gelişti alır dağı. Atayın geçki mağalga çeyini alıp barışıp. Biz şaylooğu buyursa jogorku sotqa kayrılabız. Hazır Borбордук шайлоо комиссиясына kayrıldık. Bizge тийиштүү болгон бардык кагаз документтерин берүүсү керек. Сотқа kayrılуубуз үчүн. Мыналар айтып атат, бир кичинекей жерден бузуп койдуңуздар, ошон үчүн биздин кандай бир дооматыбыз бар дегендей сөз айтышты. Алар кече өзлөрүнүн регламентин да бузуп, жок токтомго, таратылбаган токтомго, көзгө көрүлбөгөн токтомго добуш беришти. Көрдүңүздөр да өзүңүз. Бүтүн Кыргызстан партиясы атайын саясий буйртманын негизинде катталбай калды. Мындай пикирин аталган партиянын тизмеси менен шайлоого бараткан Өмүрбек Субаналиев жыйын учурунда билдирди. БШК 3-сентябрдагы жыйында Бүтүн Кыргызстан партиясы техникалык ката кетирген үчүн гана ойдон чыгарылган токтомго добуш берип, партияны шайлоодон четтетти. Бул саясий чечим болуп калды. 45 мүнөт ичинде партияны шайлоого катыштырбоо чечими кабыл алынып калганын билдирди. Биринчиден баардан уккандай, урматтуу журналисттер, бүгүнкү күнү Турсунбай Бакирдин уулунун заявлениясы башкалардын айтканы бул жөнөкөй эле повод калп. Бүтүн Кыргызстан партиясын четтетиш керек эле, ошо ойдон бизди четтетишти дагы парламентке жеткирбейбиз деди. Буга чейин мурунку депутат Турсунбай Бакир уулу борбордук шайлоо комиссиясына Бүтүн Кыргызстан партиясынын жана анын лидери Адахам Мадумаровдун үстүнөн арыз менен кайрылган. Ал аталган партиянын БШКга берген талапкерлеринин тизмесин каттоого албаш керектигин айткан. 2-сентябрда БШКнын жыйынында экс депутаттын арызы каралып, ал канааттандырылган эмес. Бүгүнкү жыйынга катышкан партиянын талапкери Исхак Масалиев бийлик партияны четтетип туура эмес кылып жатат. Өкүнүп калышпаса болду дейт. Бир эле учурда бир партия кечигип документтерди алып келсе, сот 3 күндө чечип туруп каттоо өткөрүп атат. Анан 1 сааттын ичинде бир токтомду экинчи токтомго өзгөртүп, башында катталсын деген чечимди 45 мүнөттө өзгөртүп туруп, катталбасын деген бул ойго да алып келбейт. Ошондуктан мен ойлоп атам, бул чоң саясий ката кетирип атат. Бул эч качан жакшылыкка алып келбейт. Ошону эске алыш керек. Жыйындан соң Бүтүн Кыргызстан партиясынын штабына партияны колдоп келген тарапташтары нааразычылык акцияга чыгышты. Анда партиянын лидери Мадумаров өзү сөз сүйлөп, эгер биздин өлкө укуктарыбызды коргобосо, биз өз укугубузду өзүбүз коргогонго чечкиндүү түрдө барабыз. Эми эл кандай чечсе, биз алар тарапта болобуз деп пикирин билдирди. Тынчтык керек деп токтоттук. 2015-жылы дагы ушундай шерменде болду. Анда дагы элге кайрылып токтоттук. Бул сапар элдин конституциялык укугу тебеленип атканда, эл талап кылып чыкса, биз элдин алдында бол берүүгө даярбыз. Эл өз укугу үчүн өзү күрөшсүн. Мына ушуга түртүп атат, ушуга мажбур кылып атат. 2-сентябрда БШКнын жыйынында экс депутат Турсунбай Бакир уулунун партия ичиндеги тизме боюнча арызы каралып, ал канааттандырылган эмес. Ал эми кече күнү БШКда Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы техникалык каталардан улам шайлоодон четтетилгени маалым болгон. Бул чечимге партиянын төрагасы Мадумаров макул эместигин билдирип, БШКны сотко бере турганын айтты. Жаңылай Баймуратова, Ерлан Кыдырбеков, Бактияр Асанбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.